Анда талкууга өтөбүз. Талкууга жазылган депутат Ормонов Улукбек Зулпукаровичте сөз. Рахмат, урматтуу төрага. Урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, мен бул мыйзам боюнча өзүмдүн оюмду айткам, азыр дагы кайталагым келет. Мыйзам негизинен керек, бирок ушул эки үч пунктты өзгөртүү керек болчу. Мына азыр менин коллегам айткан, Эмил Токтошов айткан маселе дагы өтө орчундуу маселе. Мектептин штатында чарба кызматкери деген жок. Урматтуу министрликте иштеген кишилер, билесиңерби ошону, билбейсиңерби? Бул эмне деген, жер иштеткен киши барбы мындай штатта? Болбогон сөз айтып атасыңар да бул жердечи. Азыр ушул менен биз мыйзамга киргизип, ФПСтин жеринен атайын ушундай жер бөлүнсүн деген менен мектептин директорун ушул иштерге, окуучуларды иштеткенге мажбур кылып атабыз. Бул жерде атайын коррупциялык элемент пайда болот. Ушул маселени карабай туруп алып келип атасыңар силер. Экинчиси, азыр айтып кетти дагы коллегаларым, ата эненин милдети бул деп. Туура. Анда өкмөт өзүнөн алып койсун мен ысык тамак берип атам деген сөзүнчү. Анда баардыгын берели ата энеге толук эле. Биз мына 7 сом берип алып туруп, анан кийин ата эненин колуна 50 сомго кол салып атабыз мына ысык тамак болуш үчүн. Шаарда билинбейт бул, айыл жеринде жөнөкөй турмушу бар көп балалуу ата энелерге эмне болот? Ушул жагын такыр эске алган жоксуздар. Себеби мектепте бул башталат. Мына мыйзам кабыл алары менен мына мыйзам турат, жеке жактарга акча чогултууга мүмкүнчүлүк бар деп туруп, ар бир ата энеден: «Балаң тамак жесинби сенин?» Тыйының жок болсо, баласы тамак жебей калат. Биз ушундай теңсиздикке алып келип атабыз бул мыйзам менен биз. Ошон үчүн өкмөт өзүнө алган болчу бул маселени. Биз ошол 550 миллионду 1 миллиард кылып туруп, анан кийин тендери жок кылып берип койсок, ушул жетмек оокат толук. Ошондо өкмөт айтмак: «Биз балдарды толук ысык тамак менен камсыз кылдык», — деп. Ушул маселени карагандын ордуна сиздер мыйзам алып келип, ошол айылдагы карапайым элдин чөнтөгүнө кол салып атасыздар. Негизинен мыйзам керек, бирок ушул эки пунктты алып коюу боюнча сунуш бергенде, ушул жерден биздин коллегаларыбыз макул болбой, ушул абалга алып келдик азыр. Ошондуктан мен коллегаларымды чакырып кетем. Кимде ким ушул айыл жериндеги жөнөкөй элдин чөнтөгүнө кол салынбасын десе, бул мыйзамга каршы добуш бергиле. Мен каршы добуш берем өзүм. Рахмат.